Салам достор. Биз азыр BitBlock боюнча регистрация болобуз. Ал үчүн биз ссылкага киребиз. Буда ошо биткоин чогултуп, биткоинду биз чыгарып алсак болот. Артыбыздан 4 адам каттайбыз. Башка эч нерсе кылбайбыз. BitBlock — это проект с уникальным маркетингом, который включает в себя 5 матриц с чистым доходом 1 биткоин и является независимой благотворительной организацией. Получить 1 биткоин. Получить 1 биткоин деп басып көрөйүн. Ушул жерден регистрация болобуз. Ваше имя на англисче толтурабыз. Мира. Ваш email. Ваш логин. Дейин. Ваш пароль. Контактный данныйга телефон номерибизди жазып көрөйүн. 9773 26 290. Буга WhatsApp жазып көрөйүн. WhatsApp бул номер эмес да. 83 70 деп көрөйүн. Я прочитал. Зарегистрироваться. Поздравляем с регистрацией. Продолжить. Сохранить. Деми. Хотите изменить свою жизнь? Да, начать дегенди басабыз. Андан соң биз почтабызды карайбыз. Почтаңарга SMS жөнөттүм деп жазылып турат. Демек биз азыркы катталган почтабызды карайбыз. Мынакей достор, почтама да SMS келди. Подтвердите подписку, чтобы получать письма дейт. Подтвердить деген басабыз. Поздравляем дейт. Андан кийин продолжить деген басабыз. Мынакей мен ушул кыздын артынан катталдым. Ушул жерге мына видеосу турат, ушуну көрсөңүздөр болот. Биз ссылкабызды мына 3 сызык турбайбы, ушуну басканда меню чыгат. Ушул менюнун ал жерден рефералы деген жер бар, партнеру. Ушу партнерга кирип мои партнеры. Жок, бул жерде биздин партнерлорубузду, өзүбүздү баягы каттаган адамдарыбыз болот экен. Мына баннеры дегенде болушу мүмкүн. Ушу баннеры дегенге кирип туруп, мына скопировать ссылку деген басабыз. Окей. Андан соң биз мына ушул эле менюда трамплин дегенди басып, мына жерде 1 дегенди старт дегенди басабыз. Мынакей. Эч кандай акча